Я люблю маму, мам, привет, я в телеке. Привет, мама, мам. Мама, я в телеке, я люблю Мам, я вас. в телевизоре. Мы всех любим. Мы вас любим. Бүгүн 1-июнь, балдарды коргоон эл аралык күнүнө карата Бишкек шаарынын сейил бактарынын биринде баардык аттракциондорго арзандатуулар болгондуктан, Бишкек шаарынын тургундары, аттракционго түшүүнү каалагандар дал ушундай узун кезекке туруп жатышат. Биз азыр бул жактагы ата энелерден, кичинекей балдардан пикирин угуп көрөлү. Кезекке канчадан бери турушат? Кезекти саат канчадан бери күтүп атасыздар? Жарым саат болду күтүп. Жарым сааттан бери кезек күтүп атасыздар, э? Кечке чейин ушундай балдарга арзаныраак кылса, жакшы болот эле. Канча жаштасың? 8. 8? 8 жаштагы. 6 жаштасыңбы же 8 жаштасыңбы? 6. 6 жаштасың, э? Жанатан бери турабыз, уже көп болду. Мыякта деген очередь, элдер тим эле. Кыргыз эли, эми аман бололук баарыбыз тең элечи. Караңызчы, могу жерде очередь кырылып, кызым менен балам келген, турушат жанатан бери. А мен үч бала менен тияктан эки аттракционго түшүп келдик уже. Кичине түшүнүш керек да мыяктагы элдердичи. Ушул жерди тартып койгулачы, дагы деле турушат бияктачы. Ошондо могу жерде балдар деген кичине түшүнүп, кичине кезекке туруп деген, эмне адам болгондон кийин бирибизди бирибиз эме кылышыбыз керек болчу да. Кичинекей балдардын баарын түртүп, тебелеп, моякты 2 сааттан бери турабыз ушул жакта элечи. Турушат тиги кызым менен баламчы. А мен үч кызым менен түшүп келдик, тияктын баарын бүтүрүп. Бияка келсем, дагы эле турушат элдер. Эми 40 сом деп жакшы акция кылып коюшуптур. Эми саат 6 болуп кетти, 60 сом болуп калды деп кээ бирөө нааразычылыктарын айтып атышат. Ошолордун баарын угуп, ушул жерде турам кызым менен. Ушул балдардын күлкүсү менен балдар үчүн жашап жүрөт ата энелер. Аларды тапкан ата энелер да аман болсун. Супер ТВга рахмат. Саламатсыздар. Жалпы балдарыбыздын майрамы менен. Биз ушу карусельге тиги очередь көбүнө карабай турабыз. Ушу карусельге очередине карабай турабыз, аябай киши көп экен, 300-үнчү болду окшойт баш аягы. Ошо майрамыңыздар менен. Сиз ошондой эң акыркы 300-үнчү адам болгон турбайсызбы, э? Ошо мына турабыз. Канча балаңыз менен келдиңиз же неберелериңиз менен келдиңиз? Жок, өзүмдүн балам. Балдарыңыз менен? Үч балам менен. Кайсыл шаардан келдиңиздер? Биз могу Маевкадан эле келдик. Маевка айылынан эле, Чүйдөн эле келдиңиз? Ооба, Чүйдөн эле келдик. Калп айтпасам, бир жарым саат күттү окшойт кезекти. Жарым саат күтүп, анан кийин канча мүнөткө айланып келдиңиздер? 5 мүнөт. 5 мүнөт. Биз Ивановка айылынан келдик. Кыргызстандыктарга кааларым, бүгүнкү ошо балдардын 1-июнь, балдарды коргоо күнү менен куттуктайм. Кыргызстандагы баардык балдарды бүгүнкү майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз биздин үй бүлөбүздүн атынан. Ошо жакшылык болсун, ден соолук болсун, дүйнө, элибиз тынч болсун, ошо балдарыбыз аман болсун. Кандай таланттарыңар бар? Атың ким сенин? Нуртилек. Нуртилек. Бизге ырдап бересиңби? Ооба. Кайсы ырдап бересиң? Ала качып. Ала качып. Кыргыздын жигиттери. Ала качып, ала качып, ала качып, аргамактар арыш керек. Азан айтып, азан айтып, азан айтып, азаматтар намыска бек. Шамда жанып алышып, шамал менен жарышып, жүзүм сүртүп булутка, жүрөк улут каны ысык, каны ысык. Алам жүзүн бел кылып, ата журтту дем кылып, абалтадан шок болот, ал улан канат болот, а болбосо жок болот, кыргызымдын жигиттери. Азамат, давай анда. Коштошобуз сен менен, жакшы кал. Биз сейил бактагы сапарыбызды улантуудабыз. Азыр мен байкаганда, бул жерде дагы узун кезекти көрүүгө болот. Бул жердеги кезек күткөндөр саат канчадан бери кезегин күтүп жатышат? Анда биздин кичинекей досторубуздан, алардын ата энелеринен сурап көрөйлү. Мен Токмокто №8 мектепте келдим, Алкулов Маманов атындагы. Классташтарымды, анан эжейлеримди куттуктайм. Кандайсыңар? Атың ким сенин? Аруке. Аруке, канча жаштасың? 11. 11 жаштасыңбы? Бул жерде кезекти канчадан бери күтүп атасыңар? Билбейм аны. Саат канчада келдиңер бул жерге? 3-4дө болуш керек. Шаардан эле келдиңерби? Ооба. Атың ким? Атың ким? Илхан. Элхан, кайсыл жактан келдиң бул жака? Каяктан келдиң? Кайсыл шаардан келдиң? Коп. Айтып койчу. Кара Балта де. Кара Балта. Кара Балтадан келдиңби? Жактыбы анан Бишкек сага? Эмнеси менен жакты? Парк. Бул жака аттракционго түшкөнгө жетиштиңби? Ооба. Канча аттракционго түштүң? Эки. Эже, бул жерде кезекти канчадан бери күтүп атасыңар? Почти 15 мүнөт, 20 мүнөттөн бери күтүп атабыз азыр. Ооба. Кайсыл жактан келдиңиз? Могу Мурас Ордодон келдик. Анан бүгүнкү арзандатууну угуп, анан келдиңизби же капыстан эле келдиңизби? Балдарды айланталы деп келдик. Келсек, жакшы. Негизи арзандатуу болуп атканын уккан эмессиздер, э? Билчүбүз, негизи билчүбүз. Жагып атат, бирок кезек көп. Эми очередь да. Жагып атат. Биздин Бишкектин Көп балдар, көп, бүт оюндар, очередь. Кезекке канчадан туруп аттыңыздар? Канча мүнөт турдуңуздар кезектерге? Кезектерде 20 минутта, 30 минутадан турат. Кайсы аттракционго түштүңүздөр? Кайсы, бүт эле эмелерге түштүк. Баардыгына түшүп чыктыңыздар бул жактагы, э? Жок, үч төртөөнө эле түштүк, очередь жеткен жок калганына. Кайра кайттык. Кандайсың? Атың ким сенин? Айпери. Бул жака кимдер менен келдиң? Ата энем менен. Ата энең менен. Айпери, канча жаштасың? 11. Кайсыл жактан келдиң? Сокулук жактан. Сокулуктан бери келдиңби, э? Анан, Айпери, бүгүн бизге эмне өнөрдү көрсөтүп бересиң? Кандай өнөрлөрүң бар сенин? Мен ырдаганды билем. Ой, ырдап берчи анда бизге. Бирок орус тили менен да. Боло берет, орусча деле. Праздник, праздник, школьный выпускной. Вся семья со мной. Мама, папа, бабушка и дед. От души вам большой-большой привет.